Ассалому алейкум, достор, саламатсыздарбы? Рамазан айы маарек болсун баардык мекендештериме. Достор, ушундай ыйык күндөрдө сиздер менен дагы бир жолу учурашып турганымдан аябай кубанычтамын. Мен сиздер менен дагы бир жолу бирге Урманов Жамшит, Урманов ТВ каналындабыз, достор. Достор, ушул сиздер көрүп турган үй тез аранын ичинде шашылыныч түрдө сатылат. Мына, достор, жалпы аянты мына 6 сотук. Жалпы аянты мына жамбаштарында оң тарабы, сол тарабын көрсөтөм азыр. Мынандай ушунча жери бар, 3-4 метр жери бар. Дагы бул тарабында дагы 4 метр жери бар. Ал арт тарабында, кошуна тарабында 1 метрге жакын жер бар. Анын документтери баардыгы жакшы, баардык документтери жайында, достор. Өзү дагы өтө бекем курулган, эки кабатка бөлжөлдөп, ошо эреже менен курулган үй, достор. Мына бышык кирпич менен, мына фундаменттерин көрүп атасыздар, мына подушка, анан арматуралар менен, сейсмопояс, колонна, баардыгы абдан жакшы ойлонуп жасалган. Анан мына биринчи кабатына, чатырына плита басып даярдап коюлган, достор. Киргенде эле, достор, мына оң колдо жакшынакай мынандай чоң бөлмө, плиталар басылган бул жер. Дагы сол колдо дагы мынандай бөлмө, ушундай эле бөлсөңөр деле болот. Мына бөлүп, эки бөлмөгө ажыратса болот. Мына жерде эшик бар. Киргенде эле мына жерде тепкич жасаганга атайын ушундай жер таштап кеткен. Баардыгы сонун, европейский план менен түшкөн ушундай сонун үй, достор. Жалпы аянты мына 6 сотук, 6 сотук. Дагы бир өзгөчөлүк тараптарын айтам, достор. Алам дегендер болсо, шашылыш түрдө сатылат. Нак акчага, ээсине акча керектигине байланыштуу сатып жатат. Негизи бул экинчи үйү. Мындай жерлерден, достор, үй болушу өтө кыйын жерлер. Бул жерлерде чектер жок, баардык документтери сонун, электр току келген, баардык тараптары мындай жабык, заборлор бар, дубарлар курулган, жабык. Жакпаса, өзүңөргө дагы ыңгайлаштырып, жакшынакай дубал кылсаңар болот келечекте, үй бүткөндөн кийин. Дагы бир нерсени айтайын: бул жерге выход мына жерден кирет. Ушул кошунанын навесин 3,5 метр мына дубалдан көчө ажыратылган. Бул адреси, азыр мен сиздерге номерларын, адресин берем, көрсөтөм сиздерге. Сузактын Боз конушунда, Алымжан Юнусов көчөсүндө жайгашкан, Боз мечиттин жамбашынан кирген, жамбашы менен кирген көчөдө, достор. Мына азыр мен сиздерге кире турган дарбазасын түшүндүрөм, достор. Достор, бул үй ушул Алымжан Юнусов көчөсүндө жайгашкан. Мына Боз мечити, ушул Боз мечиттин алды менен киргенде мына жерде. Мына жак Сузактын жума базарынан чыгып келет, туура эле чыгып келгенде центрден. Мына Топурак белге чыгып кетет, Бишкек Ош жолуна. Мына көчөдө, достор, ушул көчө менен түз баргандагы дарбаза, ушул ход болот ушул үйгө. Сиздер көрүп турган жер, мына сиздер көрүп турган ушул дарбазанын жан башында экиге бөлүнүп, 3,5 метр могу столбанын жан башынан өтүп кетет. Ушул выход ушул үйгө кирет. Түз барганда навес турат, ушул бузулуп, 3,5 метр ушул жол бар. Мына дарбаза көчөт мына жакка. Анан ушул көчө мына кенен көчө. Бул дагы кирген, чыкканда эле, достор, чоң Алымжан Юнусов көчөсүнө чыгат. Мына оң колдо Боз мечити жайгашкан. Мына, достор, борбордук көчө. Эң жакшы, эң ыңгайлуу жерде жайгашкан, курулушу бүтпөгөн чек, достор. Үй алам дегендер болсо, достор, телефон чалып, экрандагы номерларды чалып сураңыздар. Мен сиздер менен чогуу Жамшит Урманов, Урманов ТВда биргемин, достор. Көрүшкөнчө.